После трагических событий в июне 2010 года на юге Кыргызстана сохранилась напряженность между разными этническими группами. Конфликт мог вспыхнуть снова в любой момент. И для того, чтобы содействовать стабилизации ситуации, ФЕЦА при финансовой поддержке Агентства США по международному развитию USAID запустил проект, направленный на строительство мира и взаимопонимания. Это одна из инициатив по укреплению мира, с которыми выступили общественные организации на юге Кыргызстана. Мына 2010 жылғы болып өткен окуяны бардығыбыз башыбыздан өткөрдүк. Биз ошо тынчтыкка мынашы өзүбүз элдин ичинде жүрүп, саясат жөнүндө башка да элди тынчтыкка чакырып салымыбызды кошуп өтсөк, şu eldi intimakçılığına, şaharda bir önüküsüne, Kırgızstan'da önüküsüne bizi salımız koşulup kalsa деген oyumuz var. Проект «Женские инициативы во имя мира» мы начали в июне 2012 года. Это был двухлетний проект. Мы работали в городах Ош и Джалалабад. В этих городах мы стали искать и находить очень активных женщин, ярких женщин, заинтересованных, которые очень желали решить местные проблемы. Таким образом, мы нашли 160 активисток. Мен өзі 14 жылдан бері мұғалімдік кесіпте иштеп келе жатам. Анан ушул айрыкча мектеп окуучуларынын, өспүрүмдөрдүн ар түрдүү проблемалары мени кайдыгер калтырбайт эле да. Ушул балдардын кылмыштуулук, балдар арасында кылмыштуулуктун өсүшү, келечекте татыктуу балдардын мындай керектүү тарбияларын албай калып жатышы мени тынчсыздандырган маселелердин бири болуп эсептелинген. Анан ушул проблеманы чечүүгө өзүмүн кандай салымымды кошо аламын деген дагы ойдо жүргөнмүн. Анан ушул эмекен Евразия фондунун аялдардын тынчтыкты колдоо демилгеси деген проектке катышып калдым. В территориальных советах городов Ош и Джалалабад были созданы женские инициативные группы. 160 активных женщин объединили свои усилия для решения местных проблем, построения мира и укрепления добрососедских отношений. Анан бизде 5 кварталдык комитет бар. Жана ошондой эле төрага жооптуу катчы аксакалдар сот иштейт бизде. Биздин бардыгыбыздын эле аткарган иштерибиз тынчтык, ынтымак, достук мамилелерин чыңдоо. Ар улуттун өкүлдөрү жашайт. Билесиздер өзүңүздөргө белгилүү, биздин Ошто 80ден ашык улуттун өкүлдөрү жашайт да. Ошон үчүн биз бул жерде ынтымак куруу негизгиси. Таким образом, сотрудничество активных граждан, мэрий городов и общественных организаций позволило реализовать свыше 130 проектов по разным направлениям. Развитие инфраструктуры города, улучшение условий для детей в детских садах, школах, помощь в открытии бизнеса и многое другое, что беспокоило и заботило женщин инициативных групп. Каждый проект влиял на улучшение качества жизни, снижение напряженности и укрепление добрососедских отношений на юге республики. Дело в том, что женщины, которых мы привлекли в наш проект, можно сказать, добились хороших результатов. Во-первых, среди них были домохозяйки. Это были женщины, которые всю жизнь занимались домашним хозяйством, не имели особого голоса, решающего голоса в семье. И вот путем открытия своего бизнеса, скажем, швейного цеха, пекарного цеха, они уже имеют вес в махалле, имеют вес уже в своем сообществе. И, конечно же, почет, может быть, уважение в среде своих родственников. Таким образом, мы постарались все-таки статус женщины на местном уровне повысить. В рамках проекта в городах Ош и Джалалабад были открыты швейные цеха, мастерские народного творчества. Женщины учатся изготавливать кыргызскую народную одежду и изделия ручной работы. Они общаются в процессе работы, делятся опытом, больше узнают друг друга. Негизинен бизге жанагы студенттер келишет. Анан кийин жаштар келишет, окуучулар, анан көбүнчө жанагы ишсиз, жумуссуз кыз келиндер келишет да, үйрөнгөнгө. Анан аларга биз келгенде эле алар бизге айтышат да, жанагындай биз окутуп туруп анан иш менен камсыз кыласызбы дейт. Анан кызыкчылык ошондон да аларга ошо аларды окутуп, ошо жумуссуздар көрүнчө ошо жумустарды иш менен камсыз кылып өзүбүзгө алып калабыз ишке.
жасаган буюмдарыбызды өздөрү эле келет заказга. Сиз мындай жасап бериңиз, тигиндей жасап бериңиз деп. Мисалы чет өлкөдөн келе турган болсо, алар деле келишет, кирип көрүшүп, керек нерсесин сатып кетет. Анан биз бу жерден Жалал Атта магазинибиз бар, аерге коебуз, Ошко тапшырабыз, Бишкекке тапшырабыз. Анан көп азыркы мезгилде көптөр келип өздөрү заказ берип атат. Бирөөнө топу тигесиң, бирөөнө боз үй жасап бересиң, бирөөсүнө шырдак жасап бересиң. Бул деген өтө чоң нерсе, эгер мурун баарын кыла алса. Ошону жөндөтүп иштеп кете алса, үй бүлөсүн сөзсүз багат. Мен ага толугу менен ишенемин. Эми азыркы мезгилде мен ушу жаштарга өз өнөрүмдү үйрөтүп, келечекте ушу жаштар баягы эжеден үйрөндүк эле ушул нерселерди. Ошол эже минтип айтчу эле бизге деген ой максаттары ушу жаштарда калса деп тилеймин. Идея открытия этого швейного цеха принадлежит двум молодым мамам. Идея возникла тогда, когда в период их беременности они испытали такую небольшую проблему. Они не могли на рынке одеться соответственно их положению. И у них была идея шить одежду для беременных, более разнообразную, более эксклюзивную. Все начиналось с нуля, абсолютно ничего не было у девочек. Проект поддержал эту инициативу и поставил оборудование. Өзүм конструктормун да, элекала чыгарып аткан кезде адам нерв иштетип эме болот го. Ошондой бүт оюмду алып салып, кээ бир адамдар бар, көлдө эс алып, же бир жерде эс алып, мындай эс алса, а мен элекала чыгарып отуруп эс алам. Мен бул жерде көптөгөн кийимдерди үйрөндүм, жана шөкүлөлөрдү үйрөндүм, жана башка кийилген кийим, ыйык деген нерсени үйрөндүм, жана кыргыз саймаларын үйрөндүм, жана биз тиккен кийимдерди бүт мода показдарга чыгарууну жана жүрүүнү үйрөндүк. Нурджамал Мадмарова из города Ош долгие годы была домохозяйкой, воспитывая 3 детей. Талант к выпечке открыл ей дорогу к собственному делу, и теперь она руководит собственной пекарней. Знакомые, друзья, родственники заказывали на дни рождения, на праздники, торты. Вот написала, попробовала, прошел проект. Вот так и пришла идея. Вот делать-то я могла, а печек таких производственных, шкаф для расстойки, тестомешалок, у меня всего вот этого не было, да. Жумуш ушу проект жазылгандан бери сүйүнүп, аябай ушу жакшы болду деп сүйүнүп ишке түштүк. Нуржамал менен мага неме кылды, айтты, что ушундай иш кылсак болот экен деп. Гульмира Далонова, автор проекта «Здоровый образ жизни», приобрела тренажеры для открытия фитнес-центра, который посещают жительницы территориального совета имени Курманджан Датки. Ушул каржыланган $5000 суммадагы акчага ушул тренажерлор алынган. Бул зал ушул Курманджан Датка аймагындагы Ош шаарынын жашоочулары, аялдар үчүн арналган. Себеп дегенде бизде азыр замандын өнүккөнүнө байланыштуу бизде жашоочулар, бардык эле аялдар сулуу болгусу келет, анын өзүн жакшынакай алып жүргүсү келет, анын ден соолугуна кам көргүсү келет.
Многие проекты были нацелены на инфраструктурные изменения: электрификация новостроек, освещение улиц, благоустройство детских площадок, реконструкция общественных лестниц и многое другое. Одна из жилищных проблем – туалеты и душевые давние постройки, что приносит немало неудобств, а порой и риск для жизни. Такая ситуация наблюдалась, например, в одном из общежитий в городе Ош. Бұл общежитияда Карасөзге 6-да, içinde азыркы мезгилдин, азыркы учурдун талабына жооп бербейт. Себеби секционный болгондугуна мунун ичинде санузел бар эле, немелери бар эле. Азыркы убакта жок аларчы. Трубалары кыркылып кеткен, чириген. Ошол себептен жок. Отопление болчу, ал да жок. Жалпысынан 104 семья бар. Жашоочу бар да. Ал мындайынча эсептеп келгенде, жок дегенде 500-600 адам түзөт да. Ар бир семья, ар бир комната да бирден семья жашайт. Неге дегенде, рахмат, бул биздин аймактык кеңеште жашаган аялдарыбыз бардыгыны ички оорусу бир экен. Бардыгы балдарыбыз үчүн күбөт экен. Бардыгынын оозунан бир сөз менен эле чыкканы ушу мектеп, балдар бакчасы, мектеп, балдар бакчасы деген сөздөр чыгып, ошолорду мына балдар бакчаларынын эмеси өткөндө да биз да ийгиликти деп билебиз. Ошондой мындай мектептин эмеси проект өткөндө да биз ийгиликти деп билебиз. Я вожу своего ребенка сюда, в этот детский сад, уже 2-й год, поэтому каждый день, когда утром привожу, вечером забираю ребенка, видела вот эту обстановку, что веранды такие вот в таком состоянии аварийном. Беспокоилась за здоровье своего ребенка и за остальных детей. Большую часть своего времени дети проводят на свежем воздухе, особенно вот летом они здесь ходят босиком, в трусиках, как бы закаливаются, проводят различные мероприятия. Летом у нас очень жарко, доходит до 40 градусов тепла, а как бы веранда как бы предохраняет от как бы солнечных лучей, да? По инициативе Гульмиры Мансуровой в детском саду города Ош были построены летние беседки. Теперь дети могут проводить больше времени на свежем воздухе без риска для здоровья. Джилдыз Артыкова, опытный педагог, открыла Центр дополнительного образования «Пифагор». Здесь проводятся занятия на 2 языках. Дети участвуют в кружках по камузу и шахматам, углубленно обучаются английскому языку, математике, готовятся к общереспубликанскому тестированию. Мектеп окуучулар бизде адам өзү ушул мектеп жашында кандай калыптанса, кийин как личность ошондой болуп калып калат деген өзүмдүн көп жылдык 15 жыл болсо да педагогикалык ишмердүүлүгүмдө мындай өзүмө ушундай эме калган эле ой. Ошон үчүн мен мектеп жашында балдарга арнадым. Бүгүнкү күндө бизде 5 жаштан баштап 15 жашка чейинки балдар тарбияланып атышат. Молодые спортсмены Кыргызстана активно участвуют в соревнованиях и интересуются восточными единоборствами. Для поддержки спортивного клуба Ак-Каркара в городе Джалалабад были закуплены специальные маты-татамы. Биздин окуучулар өзү 5 жаштан жогору алабыз каратеге. Ар түркүн окуучулар келет. Бирөөсү тез алат, бирөөсү кеч алат. Бирок ар бири менен иштешкенге аракет кылабыз. Бул каратега келгенде мен бөлөк жумуштан иштеп чарчап келгенде бул жерге келгенде набары тез алам. Жаш балдар менен иштеген үчүн булардын күлкүсү, ойногону, аларга үйрөнүш өзүнчө кызык. Кээ бирөөсү кеч алат. Бирок ал кеч алат деп биз бул үйрөнө албайт экен деп койбойбуз. Настроение өзгөрүүдө жакшы болуп атат. Көбү мага эме жакты. Сила көп, нежный болбогон да. Сильныйраак. Бул каратенин өзүнө тартып турган кандайдыр касиети бар да. Каратени тандаган себеби бул жерде карате бир гана спорт эмес. Бул жерде искусство, чыгармачылыкка кетет да. Бир гана спорт жактан кетпестен, чыгармачылык жактан да кетсең болот. Бул да каратедагы мындайча айтканда агайларым каратени жашоо деп келет да. Эгер сен жакшы окусаң бул карате, сен ийгиликке жетсең бул карате.
Женщинам хорошо известны проблемы в их сообществах. Конфликты в разных областях помогают решать медиаторы, специально обученные, желающие разрешить ситуацию мирным путем, активные граждане. Зачастую миротворцы помогают избежать столкновений между представителями разных этнических групп. Они разрешают и межличностные конфликты, помогают людям в трудной жизненной ситуации. Не забывают при этом и про такие праздники, как Ноурус, который является символом единства, мира и надежд на будущий год. Дело в том, что, вот, как вы знаете, после трагических событий 2010 года на юге Кыргызстана именно женщины взяли на себя роль миротворцев, предотвращения конфликтов. На самом деле у женщин, которые проживают в городе Оши-Джалабад, имеется огромный потенциал, который необходимо реализовать вот в миротворческих целях. Обычно мы разбираем семейные разборки, так бы бытовые, на местном уровне. Мы мирили семью, там муж с женой, мать с сыном, так отец с сыном. Помогаем, значит, малообеспеченным семьям, помогаем инвалидам, помогаем приобретению документов, паспортов. У нас, знаете, малограмотное население, и поэтому они не знают своих обязанностей, своих прав. Мы объясняем им. Вот самое успешное, вот как раз после 2010 года, когда уже еще люди немного в город спускались, мы как раз вот в эти дни готовили сумалек. Как раз же вот как мы сегодня готовим, и мы, вот Узвур у нас есть, нижний, там в основном живут киргизы, и мы там пригласили 40 человек. И они поднялись. Там есть аксакалы, там есть молодежь, пожилые люди. И вот когда они пришли, ну, в общем, было, как сказать вам, очень приятное ощущение, как-то люди сблизились между собой. И потом уже в мае месяце они пригласили нас. Но если от сердца идет какой-то порыв, если есть какой-то талант, чувствуешь в себе силы, ничего не надо бояться и надо начинать. Понемножку. Сначала будет трудно, но потом труд и усердие принесут свои плоды. Как известно, женщина тянет очень много и в семье, и на работе. Не надо бояться, надо браться за дело. Тоскоолдуктар өтө көп болот. Бирок аларды чыдамкайлык менен жеңип, жеңүүнүн ар түрдүү жолдорун таап, аракет кылыш керек, анан көңүл калбастык керек. Бир-эки жолку аракеттен эле бул иш болбой турбайбы деп таштап жибербеш керек да. Баягы биз бак тиккенде көчөттү сайып туруп эле алма бышпады го дегенге окшош болуп калат да биздин баштаган ишибизчи. А бак тиккенден ал 4 жыл, 5 жылдан анан мөмөсүн бере баштайт эмеспи? Ошол сыяктуу ар кандай башталган иш, эгер ал жеңил болуп башталып, жеңил эле максатка жетип калса, ал тез эле жок болуп кете турган иш да. Я бы хотела всех призвать к миру и согласию, чтобы объединиться, не делиться, как-то взяться за руки и пойти вместе. Если женщины, мы все вместе будем, мы многое сможем и многое решим. Анан заманыбыз тынч болсун, кыргыз эл жери өнүксүн, коробузга кой толуп, асманыбыз ачык болсун, супарабызга ун толсун, казаныбызга май толсун, кампабызга дан толсун. Кудай таалам 14-жылы майлы сүттүү жыл болсун, жамандык болбосун эч убакта, заманыбыз тынч болсун.